Оомат алып келген ит. Өмүрбек 10 жылдан ашык мезгилдерден бери колхоздо малчы, мээнеткеч, өз ишинин майын чыгарган жоопкерчиликтүү адам. Ошондой аракетчилдигинин натыйжасында жыл сайын Фрунзеде өткөрүлүүчү айыл чарба көргөзмөсүнө чакырылат. Бул жыл болсо республикалык съездге делегат катары катышууга жолдомо алды. Съездде Өмүрбек үчүн абдан маанилүү деген маселелер да козголду. Ошондо жарыш сөзгө чыгып, мал чарбачылыгындагы көйгөйлөргө токтолду. Аны кантип чечүү жолдорун сунуш катары ортого салды. Ошондо анын сунуштарына кызыккан Арымбек Танаписте атайын басып келип таанышты. Ал Таластан келген алдыңкы чабан эле. Бат эле пикирлери туура келген эки кесиптеш бири-бирине мал багуу боюнча өз ыкмаларын айтып, ынак болуп кетишти. Съезд бүтүп, кайра эле кайнаган жумуш аларды өз айылдарына тартып кетти. Койлорду кыркымга, андан соң жуутка, кийин июндүн баш четеринде жайлоого айдоо керек. 3-4 ай ал жакта болушат да, күз келери менен куут башталат. Арымбек менен Өмүрбектердин жайлоолору бир ашуунун эки тарабы болуп канатташ жакын экен. Арымбек Фрунзеде Өмүрбек менен коштошуп жатып, жайында алардын жайлоосуна барарын, өзү кызыгып багып жүргөн асыл тукумдуу жылкыларынан бирди жетелеп аларын убадалаган. Анткени сөз арасында Өмүрбек жылкы күтүп, бирок мыкты асыл тукумдуу айгыр таба албай жүргөнүн айткан эле. Чабандар күткөн жай. Каникулга тараган балдарын алып, боз үйүн жүктөп, Өмүрбектин үй бүлөсү да июнь айынын башында жайлоого бет алды. Жайлоо башкача дүйнө. Абасы таза, жыпар жыттуу. Асманда күн жаркырап, ак булуттар ээн эркин каалгып жүрөт. Көк майсаң, тоо этегиндеги жайыттарда оттогон койлордун маараганы, шар аккан суунун табышы, желеден узап кете албай кишенеп, кайра кулундарына чуркаган бээлердин үндөрү шамал менен алыска тарагансыйт. Өмүрбек колхоздун коюн алгандан бери бир гана журтка конот. Башка журт которбойт. Анткени ал төр өтө кенен, малга да жайлуу. Айланадагы бөксө тоолор жап-жашыл болуп, ак, сары, көк, кызыл гүлдөр жайнап, тук абадай кооз көрүнөт. Сай жээгиндеги жалбыздардын жыты буркурап, мурунду жарат. Ал эми күн баткан үчүн учур да өзгөчө керемет. Ачык кызыл күүгүм түскө боелуп, сүрөтчү жараткан полотного окшошот. Жайлоодогу аткан ар бир таң Өмүрбектин үй бүлөсү үчүн мындайча башталат. Бир баласы менен кой жайганга Өмүрбек өзү кетет. Улуусун жылкыга жөнөтөт. Эртелеп айдап келип кулундарын байлоо керек. Байбичеси болсо уйларын саап, кызы кемекеге от жагып, саалган сүттөрдү ысытат. Сүт тарткан машинеде каймагын ажыратышат. Тартылган көк сүт менен ынак сүттөн аралаштырып айран уютушат. Аңгыча жылкылар келет. Кулун менен жарышып чуркап, аларды кармап, желеге байламай. Анын артынан жайылган койлордун алдын кайрып, Өмүрбек да баласы менен таңкы чайга келишет. Чай ичкени чай, кымыз ичкени кымыз ичип, казанга каланып бышкан ысык нанга каймак матырып жеп, балдары менен кобурашып өткөн кеткенди сүйлөшүшөт. Боз үйдүн алдында кымыздан уурттап койлор жайылып жүргөн талааны карап отурсаң, кандай керемет. Мына ушундай күндөрдүн биринде баягы Арымбек буурул кунанын жетелеп келип калды. Өмүрбек буурул кунанды абдан жактырды. Сынына тамшанып, баралына келгенде мыкты айгыр болчудай, деди. Андан камсанаба. Бул менин сага тартуум болсун. Анан жакшы ит дагы бизге окшогон малчыга абдан керек эмеспи? Сага немис овчаркасынын күчүгүнөн да ала келдим. Ой бали, канча мезгилден бери ушундай итке жетпей жүрдүм эле. Ырас кылбадыңбы? Абдан кубанттың. Сага рахмат. Буюрса абдан мыкты ит болуп берет. Жакшылап үйрөтсөң, тамагын мыктылап берсең эле кызмат кыла турган иттерден. Энеси абдан акылдуу ит. Жакшы. Жортуп калган тура. Эми жайы менен балдар бекер жүрбөй итти машыктырат, деп балдарына кайрылды. Анда кичи уулу: макул ата,
Овчаркалар сулуу болот, кулактары тик, акылдуу дагы. Колубуздан келишинче үйрөтөбүз. Эжекемдин «Менин жайкы каникулум» деген дил баянына овчарка итти кантип машыктырганым тууралуу жазат турбаймынбы деп кубанды. Баары баланын жообуна күлүп калышты. Иттин аты Куткарбас болду. Куткарбас жаңы келген күндөн тартып эле үйдүн көңүл чордонунда. Балдары күчүккө аяр мамиле кылышат. Уулу Кубандын китепканадагы журналдан кинологдордун ит үйрөтүү ыкмалары тууралуу маалыматты окуп калганы бар. Ошондогу ыкмалардан колдонуп, күчүгүнө буйрук берип, аны аткартууга үйрөтө баштады. Адегенде отур, жат, кел деген жөнөкөй буйруктар берилди. Куткарбас аларды ыкчам үйрөндү. Кийин койго бар, кайрылып кел, алдын тос, үрбө сыяктуу мал багууга керектелүүчү буйруктарды да үйрөттү. Кубан бир күнү итке тамак берүүнү унутуп калат. Ошондо Куткарбас кадыресе таарынып чакырса келбей, буйруктарын аткарбай койду. Бул ит таарынганды да билет турбайбы деп кубана абдан таң калган. Анда Өмүрбек: Куткарбас абдан акылдуу ит да. Эгер сен ага мындай мамиле жасасаң, бат эле анын ишеничинен таясың го, деди. Ошондой талыкпас машыгуулардан кийин Куткарбас малчынын жардамчысы болду. Кой кайтарып жаткандарга ээрчип эшикте түнөйт. Атайын жыгачтан жасалган кичинекей кепесине жамгыр жааган учурда эле кирбесе, короонун четинде уктаганды жактырчу болду. Таң кулаанөк болгондо эле үрүп калат. Үй бүлө мүчөлөрүнөн баштап короодогу койлорго чейин ойготот. Кубан таң калып: «Бул иттин сааты бар окшойт», дечү. Апасы да ыраазы болуп: «Ушундай ит келип, силерди ырас эле эрте ойгото баштады. Болбосо мени укпай, түшкө чейин уктачусуңар», дейт жылмая. Негедир ушул күчүк келгенден бери Өмүрбектин ооматы арта баштады. Туут маалында койлордун алынган козулары көп болду. Өзүнүн да малы көбөйдү. Жыл жыйынтыгында өкмөт тарабынан сыйлыкка автомобиль берилди. Мыкты чабан катары ардак такталарга сүрөттөрү илинди. Райондук, областтык, республикалык партиялык чогулуштарга байма-бай чакырылат. Райондук, областтык кеңешке депутат. Ал районго тынымсыз каттагандыктан ага жардамчы чабан да жөнөтүштү. Эми санаасы тынч, чакырылган жакка ойлонбой бара берет. Жада калса 24 күнгө Чехословакияга жолдомо менен эс алууга жөнөтүштү. Кайда барбасын ага сый көрсөтүлүп, төрдөн орун берилет. Зоболосу бийиктеп, ардак грамоталар эле эмес, орден, медальдар менен да сыйланды. Бул сыйга татыктуу болуу үчүн колхозго жанын үрөп мээнет кылды. Куткарбас менин ооматым. Ушул ит келгени менин бешенем ачылды. Буга эч качан жаман тамак бербегиле, катуу сүйлөбөгүлө, деп Өмүрбек чын эле ишенип жүрдү. 90-жылдардын башы. Өмүрбектин ардактуу эс алууга чыга турган маалы келди. Бирок колхоздун директору: «Өмүкө, дагы иштеп бериңиз, жаш чабандарга жол көрсөтүңүз», деп суранат. Колхозго өмүрүмү арнадым. Эми эс алайын. Байбичем менен мен дагы тынч айылдын жашоосун кечирер мезгил келди. Канча жылдан бери талаада жашап, айылдагы таам тозду. Эки жагын иреттеп, оңдоп, небере жыттап, келиндин ысык чайын ичип төрдө отурайын. Туура айтасыз, кебиңизде жан бар. Сиздин ак эмгегиңиз жаштарга ар дайым үлгү. Быйыл жайлоодон кайтканда койлорду колхозго өткөрүп берсеңиз болот. Ага чейин сиздин ордуңузга башка жаш чабан караштырайын, деди директор аргасыз. Күз. Жайлоодон көчө турган күн эле. Аба салкын. Чөп сары күрөң тартып, муздак шамал күздөн кабар берип шыбырайт. Өмүрбек койлорун жардамчы чабанына айдатып, өзү жыйналып жаткан боз үйдү унааларга артып, артынан бармай болду. Куткарбас кой артынан ээрчип кеткен. Байбичеси боз үйдү жыйнап, идиш аягын аяк капка салыштырды. Төшөктөрүн таңылчактарга таңып, алек саатта унааларга артып, көчтү чубатты. Жолдо байбичеси: «Бүгүн Куткарбас тамак ичпей койду», деп калды. «Ичпесе курсагы токтур да», деп Өмүрбек маани берген жок. Болжогон жерге жетишти. Жүктөрүн түшүрүп, жайланышканча күйгүм кирди. Жардамчы чабан койлорду имерип келип: «Куткарбас көрүнбөйт», Өмүрбек үн салып: «Куткарбас! Куткарбас!»
деди. Бирок караңгылыкка анын үнү сиңип, куткарбас келбеди. Чыдабаган Өмүрбек айдын жарыгында келген жолу менен кыялап издеп чыкты. Кокту колотту жаңырта куткарбастап чакырды. Жол жээгин, суунун боюн, тээ арыдагы айдын жарыгына мунарыктаган жайыктарга чейин көз чаптырып чыкты. Иттен дарек жок. Түн тынч, алыстан сүт актын гана үнү угулат. Өмүрбек көч токтогон жерге түн бир окумда келди. Балким мага жолукпай келип калгандыр деген үмүтү менен. Келген жокпу? Деп сурады. Жок, мен да тынбай чакырдым, деди байбичеси тынчсызданган үн менен. Өмүрбек көкүрөгүнүн ачышканын сезди. Жан дүйнөсү жанчылып, ичинен кандайдыр бир нерсе үзүлгөнсүп араң дем алды. Жерге отура кетти. Жок, жок. Ал жөн кетпейт. Ал мени таштабайт эле. Түнү уктабады. Иттин үнү угулар бекен деп улам кулак түрөт. Биринчи ачык асманда жыбыраган сансыз жылдыздар менен толгон айдын жарыгында куткарбассыз түн өттү. Айтканын айныгыс аткарган, Өмүрбектин көз карашынан маанайын сезген ити ошол бойдон көздөн кайын болгондой заматта дайынсыз жоголду. Ошол акыркы жайлоодон көчкөн убактан, куткарбасты жоготуп алган күндөн бери издебеген жери, сурабаган адамы калган жок. Бул ит менен канча ирет жамгырлуу жазгы туутта тизеден баткак кечип койлорун төлдөтпөдү беле. Төлдөн кийин бирге козу кайтарышат. Жай келери менен канча узак жолду басып жайлоого кой айдашат. Жайында жылкы тосуп, койлорду короого айдап келсе, күзүндө жайлоодон кайтканда кой айдашып, кышында уулуган шамал менен жарышып, анча-мунча келген чөө, карышкырлардан койлорун аман алып калчу эмес беле. Бар десе барып, кал десе калып, айтор айткан буйрукту кың дебей аткарган ушунчалык ынак ит эле го. Ички жан дүйнөсү эңшерилип, канча күн кайгырды. Өмүрбектин санаасын тындырыш үчүнбү, же чын эле ошондойбу? Байбичеси жакшы ит өлүгүн көрсөтпөйт, карып деле калган эле. Ага кайгыруунун кереги жок, деди. Байбиче, өз колум менен оозуна май салып узатсам болбойт беле? 16 жыл болуптур. Чын эле карыган болчу. Бирок ооруган эмес эле да. Өлбөш керек эле. Бирөө киргизип алды бекен, я? Ой, ал бирөөгө көнбөйт, деди байбичеси. Ырас айтасың. Ал менден башкасына көнбөйт. Чын эле жакшы ит өлүгүн көрсөтпөсө, анда өлүптүр да. Ал да байкуш куткарбасым-ай, деп улутунат. Жайлоодон ошондой кайгы касірети менен колхоздун койлорун айдап келди да, бирме-бир санап колхозго тапшырды. Өзүнө тиешелүү малын алып айылдагы үйүнө көчүп келди. Ошол жылы кыш оор болуп, чөп жазга чейин өп-жап жетип жетпей, уйларын сатып, чөп алып эптеп көктөмгө чыгарды. Койлору төлдөдү. Козуларын аман алып кала албады. Себеби сарай суук, кар аралаш борошодо коюн да, козусун да тоңдурду. Өлгөндөн калган көтөрөм койлорун эрте жазда көккө тойгузуу үчүн кичи жайлоого чыгып кетти. 90-жылдар жылдар мына ушинтип катаал келди. Союз тарады. Айылда өзгөрүү башталды. Колхоздун чарбасы элге жеке менчикке өттү. Бирок бөлүштүрүү тең болбой, баары тааныш билиш аркылуу жең ичинен бөлүндү. Эптегендер эки жеди. Эл арасында ишеним жоголду. Баа көтөрүлүп, акчанын аркы түштү. Мал багуу оорлоп, жем-чөп сатып алуу кыйындады. Совет учурундагы эмгекке жараша сыйлык деген түшүнүк эми жок. Мурда өмүкем деп ийилип салам бергендер көчөдө көрмөксөнгө салышат. Ата, союз эмнеси менен жакшы эле? Деп неберелери сураганда, Өмүрбек союз алыс жактан көзөмөлдөп, элди тартип менен кармаган чоң атадай эле. Эми болсо ар ким өз башы менен ойлоп калды. Эркиндик келди дешет, бирок ал эркиндикти эл көтөрө албады. Байбичеси ун чукпай дасторкон жаят. Чай үстүндө. Чын айтасың, абышка.
Азыр элден пейил кетти. Бир сындырым нанын тең бөлгөн заман каякта, дейт. Айылдагы мектепке көмүр түшпөй калды. Балдар класстарында пальточон титиреп отурушат. Дарыканада дары жок. Дарыгерлер айлык тийбегендиктен кетип жатат. Пошточулар пенсия бербейт. Эл өткөнгө кайткысы келип, бир кездерде деп союзду жомоктошот. Эл тартипсиздикке көндү. Жокчулукка каршы күрөшүп, тоз тополоңу чыкты. Чын эле, союз эми кайрылгыс бир жомок болду. Ар ким өз арабасын сүйрөп калды. Оңой келген нерсенин баркы билинбей жатат го. Бул эгемендикти элибиз түшүнбөгөндөй. Акырындап жолго түшөрбүз. Бирок ушунусуна да шүгөр. Мындан жаман мезгилдер өтпөдүбү? Согуш маалында тестиер балдар элек. Бирде ач калсак, бирде эптеп курсакты тойгузуп, машак терип тылда канча иштедик. Кийимге жетпей, жыңайлык эле чоңойбодук беле. Мамлекетибиз өз арабасын жолго салганча тынчтык эле болсунчу. Бешенеге жазганын көрөрбүз, деп коет Өмүрбек балдары менен байбичесине. Мурункудай эле Өмүрбекте акча көп дешеби, айылдаштары карызга акча сурап келет. Берейин эле дейт, бирок жок да. Аз жетишпейт. Балдары да шаарда студент. Жок десе атайын бергиси келбеди, деп нааразы болушат. Кантип эле жок болсун деп күмөн санашат. Ошондо Өмүрбек байбичесине: байбиче, адамдарга берип турсаң эле жагат экенсиң. Жок дегенди түшүнгүлөрү да келбейт. Эми баягы карыз сурап келгендер көчөдөн жолукса саламга келбей калды. Кайгырба, абышка. Адамзат ошондой жаралат. Канчаларына малын малдай, акчасын акчалай бердиң. Кимиси сени ардактуу эс алууга чыкканда басып келип сурап койду, айтчы. Ошондуктан андай адамдардан кутулганыбызга Кудайга шүгүр де. Өзүңүн эле тууганың тиги кызды каникул бүтүп, шаарга окууга узатып жатканда карызыбызды сурап үйүнө барсам, аксакалдыгыма карабай, аял экөө тең ороңдошуп үйүнөн кууп чыкты го. Ошондо күйбөгөн жерим гүл болду. Ага караганда Нарымбек досуң адам экен. Үйүнө чакырып, ошол жерде түнөп, эртеси кызыңы таксиге салбадым беле. Мейли байбиче. Акылына кирсе кайтарар, болбосо барып сурап кереги жок. Кээде ошентип кимге канча акча бергендерин айтып, зарылып керек болгондо өз акчаларын доолап ала албагандарына нааразы болушуп, иштен сызып калышчу. Бир жолу байбичесине Өмүрбек: ойлоп көрсөм, куткарбас менин олжом болгон экен. Ал үйдө болгон мезгилдерде ташым өйдө кулап, келкелим келди. Кандай жоголду, менин да ийгилигим токтоп, ишим илгерилебеди. Ит жакшысы ээсине май чайнатат деген туура экен. Куткарбасым кетти, малдын кунары качты, союз да тарады. Айтор баары токтоду. Андан бери канча ит бактык, эч бири узак жашабады. Баары эле жыл айланбай өлүп жатпайбы? Өмүрдүн күзү деген ушул белем. Ошентип өмүрүнүн күзүн күткөн Өмүрбек өмүрдүн кышын да көрдү. Баягыдай күтүрөбөсө да татыктуу, сабырдуу жашады. Баарына шүгүр кылды. Бир күнү дасторкон үстүндө балдарына: мээнет менен өткөн өмүрүмдө колдон келишинче жакшылык кылганга тырыштым. Кээде күнөө да жасадым. Ошондуктан ыраазычылык айтып, пендечилигим үчүн кечирим сурай турган күн да келди деп ойлойм. Ажылыкка барайын, деди. Сапарга чыккан күнү айылдын баары узатты. Кээ бирлери: биз көрбөгөн мекени Өмүкө көрөт экен, дешсе башкалары: мээнеткеч адамдын тилеги кабыл болот, деп ыраазы болушту. Мекеде Каабаны биринчи жолу көргөндө көзүнө жаш тегеренип, жүрөгү толкуду. Өмүрүндөгү көргөн кыйынчылыктары, таарыныштарынын баары ошол жерде ээрий түшкөнсүдө. Каабаны айланып жатып, жүрөгү менен дуба кылды. О Алла Таалам, ушул ыйык жерге чейин жеткирдиң. Балдарыма ырыскы, ыйман бер. Байбичем экөөбүзгө ден соолук бер. Өзүңө ишенип келген пендеңдин кетирген күнөөлөрүн кечир. Элибизге тынччылык бер. Ар бир дуба кылган учурда Куткарбасты да эстеп жатты. Акылдуу ит болчу. Кайрылып келбесе да, оомат алып келген досум эле.
дейт. Минада таш ыргытып жатып, жашоосундагы жаман ойлорун, эски таарыныштарын кошо ыргытты. Арафатта башын көккө каратып, жашоонун бул дүйнө менен чектелбей турганын жан дүйнөсү менен туюнду. Сапар соңуна чейин тегиз тазарып, жеңилдеп, улуу нарк менен кайтты. Айылга келгенде эл аны Ажы ата деп урматтап тосуп алышты. Анткени Союз мезгилинде мындай ажылык сапар унутулган болчу. Эгемендиктин шарапаты менен ошол айылдагы эң алгачкы ажы ушул Өмүрбек болду. Үйүнүн алдындагы тапчанда отуруп, кымыз ууртап жатып, эми Кудайга шүгүр, адамдык, мусулмандыкта парзымды аткардым. Бул дүйнөдө эмнени гана көрбөдүм дейсиң, эми калган күндү тынч өткөрөлү, байбиче, дейт. Ошондон кийин Өмүрбектин көз карашы да, жүрүшү да өзгөрдү. Элге да, бала бакыраларына да мурдагыдан да жумшак, кечиримдүү болуп карып баратты. Бирок куткарбасын эч унута албады. Эстеген сайын өткөн күнүн сагынып, жүрөгү тилинет.